Бүгүн 30-сентябрь 2025-жыл. Ош шаарындагы мамыр жемиш базарын тартып көргөзөбүз реалдуу бааларды. Алма бүгүн көбүрөөк кириптир, күндөгүдөн көбүрөөк. Баа дагы бир аз арзаныраак. Что? Метода. Жанатан чоңдору 40 сомдон сатылып ушулар, 40 сом. Жанатан алманын чоңу, жерге түшкөндөрү Теске кожокен болмастык. 22ден сатылыптыр. Жерге түшкөн кожокен алмасы экен, ноокат тескей кожокен. Сен Айван канчадан алдыңар? 100 сатылды. Үй алма 100 сом сатылды. Лола 130дан. Үй алмалар 100дөн кетти. Кирпсонун чоңдору 57 сомдон сатылды ушулар, 57 сом. Жанатан алманын түшкөнү 21 сомдон сатылды. Өтө чоң экен алма. Түшкөнү, жерге түшкөн алма 21 сом. Кирпсонун чоңдору ушулар 50 сомдон сатылды. Өтө сонун алма экен, 50ден кетти. Стаканчик. Мынакей, 67 сомдон сатылды, 67. Хусейн 100 сомдон берилди атышылар. Noqaliyman, noqaliyman. Дамский 130. Куурма 80 сом айтылыш баасы. Королек 80 сом. Элберт 55 сомдон сатылды, 55. Золотой кирдин чоңдору 80 сомдон сатылды, 80 сом. Помидордун чоңу 30 сомдон кетет, 30 сом. 30 сомдон берет. Каяктыкы? Көлдүкү. Жанатан чоңдору 35 сомдон сатылды, 35. Экинчиси 20 сомдон. Жолу көрдүм мындай. Эмне? Кибинак. Сиздер көрө элеңиз. Кибинак өтө сонун баа. Өзү 85 сомдон сатылат. Таразыга бул коюп көрөлүчү. Жакшы багыптыр, өтө сонун багыптыр. Сарысы такым берет. Ошентип мен биринчи жолу көрдүм, муну эч көргөн эмес экенм. Бунун жерде алса 550 грамм. Ошол айтып атпайбы? 550 грамм чыгат бир үчтүгү. Бир үчтүгү 550 грамм. Баштан гана бак. О, сүт тапшырып койду. 85 сомдон берди. Өтө сонун. Жадына түшпөйт экен.